Чогуу сыйынабыз. Бизди сүйгөн биздин ырайымдуу ыйык асмандагы Кудай Ата. Кудай, сиз белгилеп койгон бул дүйнөнүн акырында көптөгөн адамдардын ичинен бизди биринчилерден өзүңүзгө чакырып, куткарып алып, бул дүйнөдөгү адамдардын арасынан бизди ыйыктап, түбөлүк өмүр берип, өзүңүздүн ырайымыңыз менен жетектеп келгендигиңиз үчүн, сиздин эркиңиз, даңкыңыз үчүн жашай турган мүмкүнчүлүк үчүн ыраазычылык билдиребиз. Ушул саатта Ыйса Машаяктын улуу каны аркылуу куткарылууга ээ болгон адамдардын баардыгы чогулуп, сиздин улуу ырайымыңызды, даңкыңызды даңкташ үчүн, сиз менен чогуу болгон улуу баарлашууга чакыргандыгыңыз үчүн ыраазыбыз. Ушул саатта биз менен чогуу экендигиңизге ишенебиз. Ар бир адамды өзүңүз жетектеп, өзүңүздүн ырайымдуу сөзүңүз менен, мол ырайымыңызды сөз менен, күч менен чогуу болуп, мындан аркы жашообузда бир гана сиздин балдарыңыз катары татыктуу жашоо менен жашашыбызга, уяткарыбызга калбай тургандай кылып жетектеңиз. Биздин арабызда дагы да сүйүүнү кабыл але элек адамдар боло турган болсо, аларды өзүңүз жетектеп, кыска мөөнөттүн ичинде түбөлүк өмүргө сиздин чыныгы сүйүүңүзгө ээ болушуна жардам бериңиз. Ар бир убакта бизге керектелүүчү сөздү берип, биз бара турган жолду ачык айкын кылып көрсөтүп бергендигиңиз үчүн, ушул саатта дагы биз кандайча жашашыбыз керек экендигине керектелүүчү акылмандуулукка үйрөтүңүз. Дүйнөнүн ар бир бурчунда кыйынчылыктарга карабастан ишенимин сактап келе жаткан биздин баардык бир туугандарды өзүңүз эстеп, өзүңүздүн ырайымыңыз менен башкарып, ушул саатты баардыгын сиздин колуңузга тапшыруу менен куткаруучу Ыйса Машаяктын ысымынан сыйындык. Аминь. Даңктоо группасын чогуу угабыз.
Ыйык жазууну чогуу ачабыз. Матай жазган жакшы кабар 6-бөлүм. Матай 6-бөлүм 9-аяттан баштап 15-аятка чейин окуйбуз. Матай 6-бөлүм 9-дан 15-ке чейин окуйбуз. Силер болсо мындай сыйынгыла: асмандагы атабыз, сенин ысымың ыйык тутулсун, сенин падышачылыгың келсин, асмандагыдай эле жерде да сенин эркиң аткарылсын. Бизге күнүмдүк наныбызды бер, бизге жамандык кылгандарды кечиргенибиздей, сен да биздин күнөөлөрүбүздү кечире көр. Азгырылышыбызга жол бербе, бизди жамандыктан сакта. Анткени падышачылык да, күч да, даңк да түбөлүккө сага таандык. Аминь. Эгерде силер башкалардын күнөөлөрүн кечирсеңер, анда асмандагы атаңар да силерди кечирет. Эгерде башкалардын күнөөлөрүн кечирбесеңер, анда атаңар да силердин күнөөлөрүңөрдү кечирбейт. Ушуга чейин окуйбуз. Мурунку жумада Ыйса Теңир үйрөткөн сыйынуу жөнүндө чогуу үйрөнгөнбүз. Биз куткарылгандан кийин руханий жашообузда эң эле маанилүү болуп саналган нерсе бул сөз. Сөздү көп үйрөнүү. Ыйык жазууда айтылгандай, үйрөтүүгө ээ болуп, түшүнүп, кабыл алганыбыз бул өтө маанилүү. Кудайдын эрки боюнча жашашыбыз үчүн Кудайдын жардамы бизге өтө керек болгондуктан, ал үчүн биз сыйынуубуз керек. Ошондуктан эң негизгиси биз үчүн бул сөз жана сыйынуу. Эки нерсе бул руханий жашоодогу өтө чоң ролду ойногон нерселер. Ыйса мындайча сыйынгыла деп өзү үйрөтүп кеткен эле. Биз көптөгөн мазмундар үчүн сыйынышыбыз керекпиз, бирок алардан сырткары Теңир өзү үйрөткөн сыйынуу жөнүндө бир аз ой жүгүртүп, кандайча сыйыныш керек экендигин бизге үйрөткөн Теңир, ошону биз эсибизге салуу менен сыйынып, анан руханий жашоо менен жашаганыбыз туура болот деп эсептейм. Анткени сыйынуу деген нерсе биздин жашообузда өтө маанилүү экендигин Ыйса да басым жасап көрсөтүп кеткен эле. Мурунку жумада мындайча сыйынгыла: асмандагы атабыз деген нерсеге токтолгон элек. Биз түбөлүк сотко, түбөлүк жазага тартыла турган адамдардан элек, бирок Кудай бизди өзү, асманды жана жерди жараткан Кудай биздин атабыз болуп калганы бул өтө эле чоң керемет. Бат эле буну кабыл алууга, түшүнүүгө бир аз кыйынчылыкты жаратат. Бизди куткарып алганы да бул чоң керемет. Анын эрки. Бизди куткарып алганынын негизги максаты өзүнүн балдары кылып алыш үчүн. Эгерде балдары болсок, анда мураскорлор да болобуз. Машаяк менен бирге түбөлүк даңкка ээ боло турган мурасчылар кылып койдук. Ошондуктан куткарылган адамдардын ээ болгон бийлиги, укугу өтө эле чоң. Аны кабыл алган, ага ишенген адамдардын баардыгына Кудайдын балдары деп аталууга укук, бийлик берилди. Андан да чоң бийлик бул дүйнөдө жок. Асман менен жерди жараткан жаратуучу Кудай өзү эми биздин атабыз болду. Биздин атабыз деп айтабыз. Эмне үчүн? Анткени мен жалгыз куткарылган жокмун да. Ыйса Теңирдин ырайымын кабыл алып,
ишенген адамдар өтө көп болгондуктан, баардыгыбыз Ыйса Машаяктын ичинде бир туугандар болгондуктан атабыз болот. Бир атадан төрөлгөн балдар, алардын атасы бирөө эле болот да, бир эле атага ата деп кайрылышат. Ошондой эле тагдырыбыз бир болгон, оюбуз, тилегибиз бир болгондуктан, асмандагы атабыз Ыйса айткандай, силер баардыгыңар эми менин бир туугандарымсыңар. Силерди бир тууганым деп атоодон уялбаймын. Биз сиздер менен Кудайдын балдары болдук деген өзгөчө укукка ээ болдук. Бизди байланыштырган кандан да, денеден дагы жакын бир туугандарбыз. Денеде байланыш болгон бир туугандарыбыз бир нече жыл бир болобуз, жашайбыз, андан кийин бири-бирибизден ажырайбыз. Ал эми куткарылган бир туугандар бул дүйнөдө гана эмес, асман падышачылыкта Кудай менен түбөлүккө чогуу жашай турган бир үй бүлө, же болбосо бир туугандар болуп калдык. Куткарылдык, Кудайдын балдары болдук, бир атага кайрылып келген бир туугандар деп аталып калдык. Бул дүйнөдө жашап жаткан учурда дагы бири-бирибизге көңүл буруп, сүйүшүбүз керекпиз. Биздин үй бүлөбүз бар, үйлөрүбүз башка, жашоо шарттарыбыз башка. Бирок ошого карабастан бир туугандар деп аталган биз бир баарлашууда дайыма чогуу болгонго аракеттерди кылышыбыз керекпиз. Дос ар дайым сүйөт, башыңа иш түшкөндө ал бир тууганыңдай болуп келет деп накыл сөздөрдө айтылат. Чындыгында биз ар убакытта кыйынчылык башыбызга түшкөндө дагы бири-бирибизге көңүл буруп, бири-бирибизге жардамыбызды көрсөтүп, сүйө турган бир туугандар. Бир кандан, бир денеден түзүлгөн бир туугандар деп айтылат. Ошондуктан бири-бирибизди барктап, асмандагы атабыз сенин ысымың ыйык тутулсун деген теманы мурунку жумада биз сиздер менен үйрөнгөнбүз. Атабыз болгондуктан эми анын ысымы ыйык тутулсун. Ыйык болушу үчүн биз татыктуу жашоо менен жашашыбыз керекпиз. Мисалы үчүн атасынын баласы боло турган болсо, анда баласы атасын эч качан уяткарууга калтырбастан, атасынын авторитети үчүн жакшы жашоо менен жашаганга аракет кылышы керек. Ошондой эле Кудайдын балдары ар дайым тил алчаак болуп, жакшы иштериңердин негизинде Кудайга даңк айткыла деген сөздөй эле, биз кандай жашасак, ошонун баардыгы түздөн түз Кудайдын өзүнө даңк катары кайтарылат. Ал эми туура эмес жашоо менен жашасак, анда Кудайдын ысымы алсыз болот, булганат. Өзгөчө Израиль эли, Кудай өзү тандап алган эл болгондуктан, Ыйса Машаяктан баш тартуусу менен, жазага тартылуусу аркылуу, башка бутпарастардын айтуусу боюнча силер ишенген Кудай каякта деп Кудайдын улуу ысымын алар булгашты. Ошондуктан Израиль элин аягандыгы үчүн эмес, Израиль эли талкаланды, тил алган жок, бирок Кудай өзү бар экендигин далилдеш үчүн дүйнөнүн акырында аларды өз калыбына келтирди. Бирок израилдыктар азыркы күнгө чейин ошол нерсени түшүнгөн жок, ишенбей келишет. Ал эми биз сиздер менен атабыздын ысымы ыйыкталышы үчүн татыктуу жашоо менен жашашыбыз керекпиз. Биринчиден, тил алчаак болушубуз керекпиз. Экинчиден, Кудайдын балдары экендигибизди көптөгөн адамдарга далилдер менен, кылган иштерибиз менен көрсөтүшүбүз керекпиз. Кудайдын балдары болдук, асман падышачылыкка бара турган эл болдук.
анда биз кандайча жашоо менен жашашыбыз керек экендигин башка адамдар дагы бизге көңүл буруп карап турушат. Канчалык биз оозубуз менен жакшы сөздөрдү жумшак назик сүйлөбөйлү, бирок кылган иштерибиз ага дал келбесе, анда биз Кудайдын балдарыбыз деген нерсеге башка адамдар ишене алышпайт. Ошол себептерден Кудайдын сөзүнө тил алчаак болуп, жакшы иштерибиздин негизинде Кудайды даңтаганга аракет кылышыбыз керекпиз. Ал үчүн биздин атабыздын ысымы ыйык тутулушу керек. Сенин падышачылыгың келсин. Бул дүйнөдө аткарыла турган эң эле маанилүү нерсе бул куткарылган адамдардын жүрөгүндө Кудайдын падышачылыгы биздин ичибизде. Лука китебинде айтылат, мына бул жерде, тигил жерде деп эч ким айта албайт. Анткени Кудай падышачылыгы силердин ичиңерде. Римдиктерге 14-бөлүмдө 17-аятта айтылат, Кудайдын падышачылыгы тамак же суусундук эмес. Тамак же суусундук эмес, ыйык рух берген адилеттик тынчтык жана кубаныч. Куткарылган учурда күнөөкөр адилет адам болот. Анан эң эле биринчиден ал Кудайдын берген тынчтыгына жана кубанычына ээ болот. Мына ушул нерсе Кудайдын падышачылыгы болуп саналат. Алыс көрүнгөн асман падышачылыгы менин жүрөгүмдө ал аткарылды, мага жакын болуп калды. Кудайдын падышачылыгы күндөн күнгө мага жакындап келе жатат. Кудайдын падышачылыгы биздин ичибизде гана болбостон, куткарылбаган адамдар Кудайдын падышачылыгына эч бир тиешеси жок жашаган жашоосу, Кудайдан баш тартып жашаган жашоосу, алар үчүн биз жакшы кабар сөзүн таркатуу менен, жеткирүү менен куткарылышы үчүн, асман падышачылыгы алардын жүрөктөрүнөн орун алышы үчүн дагы биз сыйынышыбыз керекпиз. Сенин падышачылыгың келсин деген сөздүн мааниси ошол. Көптөгөн адамдардын куткарылып калышын биз каалашыбыз керекпиз. Асмандагыдай эле жерде да сенин эркиң аткарылсын. Буну мурунку жумада дагы үйрөнгөнбүз. Кудай өзү белгилеп койгон анын эрки бар, планы бар. Асмандагы Кудай белгилеп койгон анын эрки, планы бул дүйнөдө аткарылат. Куткарылган адамдар аркылуу. Эгерде биз Кудайдын эркин аткарбасак, анда Кудай ким аркылуу аткармак эле? Кудайдын эрки асманда пландалгандай эле, мисалы үчүн бир үй тургузулганга чейин биринчи план тургузулат, проект түзүлөт, андан кийин үй курулуп баштайт. Ошондой сыяктуу эле асмандагы пландалган Кудайдын эрки бул дүйнөдө аткарылышы керек болгон. Ошондуктан өлсөк да жашасак дагы ошол Кудайдын эрки аткарылышы үчүн бул дүйнөдө жашап жатабыз деп айтсак болот. Бүгүнкү биздин айта турган сөзүбүз бизге күнүмдүк наныбызды бер. Жөнөкөй сөздөр катары көрүнүшү мүмкүн, бирок бул сөздөрдүн ичинде өтө татаал маанилүү мазмундар жатат. Бизге күнүмдүк наныбызды бер. Күнүмдүк жашоого керектелүүчү тамагыбызды бер. Нан же болбосо тамак эмне үчүн керектелет? Биз бул дүйнөдө жашап жаткан учурда биздин денебизге, организмге эң эле керектелүүчү нерсе. Кудай бизге керектелүүчү нерсенин бардыгын берүүчү Кудай. Элчилердин иштери 17-бөлүм 24-аятта айтылат, дүйнөнү жана анын ичинде эмне болсо ошонун бардыгын жараткан Кудай, асман менен жердин теңири. Анткени бардыгына өмүр, дем жана керектүү нерсенин бардыгын берген ал өзү. Бизге адам баласына керек болгон нерсенин бардыгын Кудай өзү берип турат. Чөптөр, дарактар, чымчыктар, канаттуулар, бардык нерсеге Кудай өзү кам көрөт. Керектелүүчү күндүн нурун, жамгырды,
адамдарга эң эле керектелүүчү болгон өмүр, дем жана керек нерсе. Биз азыр дем алып жатканыбыз дагы Кудайдын кам көргөндүгү үчүн. Бардык нерсени бизге бере ала турган Кудай. Асман менен жерди жараткан Кудайды таанып эле тим болбостон биз Кудай берген дем менен дем алып жаткандыгыбызды, керектелүүчү нерсеге ээ болуп жашап жатканыбызды адамдар билбестен жашайт. Билбесе, албетте ыраазычылык деген нерсе жок болот. Бирок Кудай жакшы адам болобу, жаман адам болобу, бардыгына бирдей, таанып билген болобу, тааныбаган болобу, бардыгына бирдей күндүн нурун берет, өмүр берет, жамгыр берет, дем берет. Ошону билип эле тим болбостон, биздин жашообузду толук Теңирге тапшыруу менен анын жардамына ээ болуп жашашыбыз керек болот. Жизекил 36-бөлүмдө дүйнөнүн акырында Кудай Израиль элди өз калыбына келтирем деп айткан. 2600 жыл мурун айтылган сөз Ыйса Машаяктан баш тарткан Израиль эли жазалана тургандыгы жөнүндө, дүйнө жүзүнө чачырап кете тургандыгы жөнүндө 2600 жыл мурун эле Кудай өзүнүн пайгамбарчылыгы аркылуу айтып койгон эле. Ал эми биздин доорго келип, Израиль эли эгемендүү мамлекетке ээ болгондугун биз өз көзүбүз менен көрө алдык. 1948 жылы 14 майда жок болуп кеткен Израиль эли бардык араб мамлекеттерин жеңип чыгуу менен өз алдынча эгемендүү мамлекет экендигин жар салат. Эгемендүүлүгүн жарыялары менен араб мамлекеттери көптөгөн каршылыктарды көрсөткөн, бирок бир жолу орногон Израиль эли кайрадан талкаланбайт деген Кудайдын убадасы бар эле. Израилди жок кылуу деген нерсе бул Кудайга каршы чыгуу, Кудайды жок кылуу деген менен барабар. Ошондуктан Израиль элинин тарыхын көрүп, Кудай тирүү экендигин билип, андан сырткары убада кылган Кудай сөзсүз түрдө аны иш жүзүнө аткара тургандыгын биз биле алсак болот. Азыркы күндө дагы көптөгөн Израиль элинин урпактары Ыйса Машаяк Кудай өзү Теңир экендигин таанып билбестен жашап келишет. Моралдык жактан дагы, бутпарастардан дагы өтө чоң күнөөлөргө батып келе жатышат. Бирок ошолорго карабастан Кудай аларды эмне үчүн өз жерине орнотту? Анткени Жизекил китебинде айтылгандай, Израиль эли үчүн эмес, булганып калган, алсыз болуп калган Кудайдын ысымын кайрадан өз калыбына келтириш үчүн эле. Кудайдын убадасы сөзсүз түрдө аткарылат. Израиль эли Кудай өзү тандап алган эл болгондуктан, Кудайдын өзү тирүү экендигин көптөгөн элдерге, бүт дүйнө жүзүнө далилдеш үчүн Кудайдан баш тартуу канчалык чоң күнөө экендигин, каргышка ээ боло тургандыгы жөнүндө Израилдин тарыхы алкыруу көрсөткөн. Ыйса Машаяк аркылуу куткарылууга ээ болгон биз асман падышачылыкка бара турган эл болдук. Бул дүйнөдө жашап жаткан учурда Кудай өзү биз үчүн кам көрөт, бизди коргойт. Биздин жашообузда керектелүүчү бардык негизги нерселерди Кудай өзү берип турат. Алардын эң эле маанилүүсү бул нан, тамак, аш. Ошондуктан Ыйса да айтат, мындайча сыйынгыла, күнүмдүк наныбызды бер. Сыйынбасак деле албетте Кудай биз эмнеге муктаж экендигибизди көрүп турат, билет. Куткарылбаган адамдар деле ошол эле тамак ашка, ошол эле нанга ээ болуп жашап келе жатышат.
Ал эми биз алардан айырмаланып Кудайдын ырайымына ээ болгон адамдар катары керек экендигин билип турса дагы Кудай бизге кайрылып мындайча сыйынгыла деп үйрөтөт. Сыйынбасак деле албетте Кудай бизге баардык нерсени берет. Анткени баардык адамдарга өмүр, дем, керектүү нерсенин баардыгын берген Кудай. Жада калса талаадагы өсүп жаткан баардык лилия гүлдөрүн же болбосо асмандагы учуп жүргөн канаттуулар үчүн дагы кам көргөн Кудай кантип силерди алардан да артык кийиндирбей койсун. Биз күн сайын жашап жатканыбыз Кудайдын ырайымы болгондуктан ал үчүн сыйынгыла, ыраазы болгула. Андай болсо дагы, бизге баардык нерсе берилип жаткан болсо дагы, биз Кудайга кайрылып сыйынышыбыз керек. Кудай бизге баардык керектелүүчү нерсени берет. Жөн эле бекер бере бербестен биз качан сыйынганда сыйынуубузду угуп жардам бергиси келет. Дагы бир нерсени ойлой кетишибиз керекпиз. Куткарылбаган адамдар алар Кудайды таанып билишпейт. Дагы да күнөөгө батып, өздөрү каалагандай, өздөрү колдонгон ыкмалар менен жашап келишет. Айып китеби 21-бөлүмдө эмне үчүн мыйзамсыздар жашап карлыкка жетишет? Анан калса күлүү күчтүү болушат. Алардын балдары тегерегинде, неберелери маңдайында, үйлөрү коркунучтан коопсуз. Күндөрүн бактылуу өткөрүшөт. Тынчтыкта жашап, анан өлгөндөр жаткан жайга көз ирмемде киришет. Өлгөндөн кийин алар түздөн түз тозокко барышат. Кудай аларга каршы өзүнүн таягын көтөргөн жок. Насаатчы 8-бөлүм 11-аятта кыянат иштерди кылган адамдар дароо эле жазаланышпагандыгы үчүн алардын жүрөгү кыянаттык кылуудан коркпойт. Эгерде Кудай ошол замат жазалай турган болсо, анда алар жүрөгүндө коркунуч пайда болуп, күнөө кетирбейт эле. Бирок Кудай алардын адамдарды өз оюна коет, тобой кылып Кудайга кайрылып келүүсүн күтөт. Ошондуктан мыйзамсыздар, ишенбеген адамдар өздөрү каалагандай жашашышат. Айып деле ошондой. Айыпка деле кайрылып айтышкан: мына сен Кудайга таянып, ишенип жашайсың, бирок азаптардын баардыгы сенин мойнуңа түштү. Сага салыштырмалуу мыйзамсыз адамдарды карасаң, алардын иштери дагы жакшы, каарлыкка жетишет деп, бирок тозокко барганга чейин Кудай аларды жөн коет. Алар бул дүйнөдө өздөрү пландагандай өздөрүнүн эркин аткарып жашашат. Ал эми куткарылган адамдарды Кудай жөн койбойт. Куткарылган адамдардын өз ыкмасын, өз пландарын коюп жашашын Кудай каалабайт. Ал адамдар үчүн Кудайдын каардуу соту болушу мүмкүн. Биздин денебиз бул дүйнөдө жашап жаткан учурда эч качан биз Кудайдын жардамы жок жашай албай тургандыгыбызга моюнга алышыбыз керекпиз. Талаадагы лилия гүлдөрүн да Кудай өзү өстүрүп жатат. Анан эртең отко ыргытыла турган чөптү да Кудай ушундай кийиндирсе, анда силерди жөн коебу? Бизге күнүмдүк наныбызды бер деп Кудайга кайрылып сыйынышыбыз керекпиз. Ал биздин жашообузда ар дайым керектелүүчү нерсе, Кудайдын ырайымына ээ болушубуз үчүн аткарыла турган нерсе.
сыйынсак Кудай аны берет. Сыйынбай туруп эле өзүбүз каалагандай жашай берип, Кудайдын жардамына ээ болгонду кааласак, анда Кудай ал адамды кедей да кылышы мүмкүн, бай да кылышы мүмкүн. Израиль эйли Мисир жергесинде 400 жыл бою кулчулукта жашаган болот. Аларга Мусаны жиберип, Кудайдын өзүнүн убадасын аткарыш үчүн. Мыйзамды кайталоо 8-бөлүмдү карасак, алар таанып билбеген манна менен аларды азыктандырган, ачка да кылган, ток да кылган, Кудайдын сөзүнө тил алчак болушабы же жокпу, аларды сынаганда. Кудайдын сөзүнө тил албаган болсо, анда эмне болот? Ал үчүн сөзсүз түрдө жаза болот. Кудайдын сөзүнө баш ийбеген адамдарга Кудай өзүнүн баласы болбогон адамдарды жазалай албайт. Мисалы үчүн биздин деле өзүбүздүн балабыз эмес, башка кошунанын баласы болсо, аны каалагандай жазалай албайбыз да, ура да албайбыз. Уруп койсок, анда соттолуп да кетишибиз мүмкүн. Ал эми өзүбүздүн балабызды сөз укпаса, тил албаса, анда чыбык менен сабашыбыз мүмкүн. Кудай биздин атабыз болгондуктан, Теңир кимди сүйсө, ошону жазалайт. Кудай бизди сүйгөндүктөн бизди жазалайт. Еврейлерге 12-бөлүм 6-аятта сүйгөн адамды жазалайт, кабыл алган ар бир уулун уруп сабайт. Биз куткарылгандыктан Кудай өзү бизди жетектейт. Буну сөзсүз түрдө билип алышыбыз керекпиз. Жашообузда дагы биз эч качан өзүбүздүн ыкмаларыбызды, жолдорду колдонуп эмес, Кудай жетектеген жол менен жада калса, бизге керектелүү нан үчүн, тамак аш үчүн дагы күн сайын сыйынышыбыз керек болот. Теңир үйрөткөн сыйынууга бизге күнүмдүк наныбызды бер. Ишенбеген адамдар ошол нерсени сурашат. Ал эми куткарылган биз эмне үчүн сурашыбыз керекпиз деген адамдар дагы кездешет. Бул сөз куткарылган, Кудайдын балдары болуп калган адамдарга жазылган сөз. Көптөгөн Ыйсага ишенген адамдар эмне ичебиз, эмне жейбиз деп кабатыр болбогула. Силер болсо руханий тамакка умтулгула, Кудайдын сөзүнө. Матай 4-бөлүмдө Ыйса 40 күн бою ачка болгон учурда, орозо кармаганда, өтө алсыз болуп турган учурунда шайтан келет дагы аны сынайт, азгырат. Сен Кудайдын уулусуң го, эмне үчүн өзүңдү кыйнап жатасың ачка? Сенде күч бар го, жада калса бул ташты нанга айланта аласың го. Ыйса жада калса ошол таштардан Ыбрайымдын урпактарын да жасай ала турган күчкө эле. Ошондо Ыйса эмне деп айтты эле? Туура айтасың, мен унутуп калган турбаймынбы деп таштарды нанга айлантып анан жеди беле? Жок. Ошондо Ыйсанын айткан сөзү эмне деп айтты эле? Адам нан менен гана эмес, Кудайдын оозунан чыккан ар бир сөз менен жашайт. Шайтанды жеңиш үчүн анын куралы болгон. Адам нан менен гана эмес, Кудайдын оозунан чыккан ар бир сөз менен жашайт деп. Бирок ишенген адамдар ошол жөнүндө туура эмес түшүнүктөрү бар. Бизге керектелүүчү нан гана эмес, Кудайдын сөзү дагы керек турбайбы? Бул туура сөз.
Кудайдын сөзү менен биз жашашыбыз керекпиз. Адамдар ошону өздөрү каалашынча алмаштырып алышат дагы. Ыйсанын айткан сөздөрү башка мааниге ээ. Адам нан менен гана эмес, Кудайдын оозунан чыккан ар бир сөз менен жашайт. Адам денесине керек болгон тамак менен гана эмес, руханий тамак менен тамактанып жашашы керек. Кудайдын сөзүнө тил алчаак болуу бул анын тамагына ээ болгонбуз. Жакан 4-бөлүмдө Самария жеринде Ыйса ачка болуп суусап турган учурда Самариядагы кудуктун жанына отурат дагы, ал жактан бир аял менен жолугат. Аял менен баарлашып отуруп, жыйынтыгында ал аял суу да бербестен өз идиштерин таштап шаарына чуркап кетет. Ошол учурда шакирттери тамак алып келиш үчүн кеткен. Устат, тамактанып ал деп өтүнүшөт. Бирок Ыйса аларга эмне деп айтат? Силер билбеген тамак менде бар. Бирөө тамак алып келип бергенби деп бири-бирине айтып сураганда, Ыйса менин тамагым мени жиберген Кудайдын каалоосун аткаруу жана анын ишин бүтүрүү. Ыйсанын денеси азыр өтө алсырап турган эле, ачка болуп турган эле. Бирок андан дагы маанилүүсү эмне эле? Менин тамагым, силер билбеген тамак бар. Мени жиберген Кудайдын каалоосун аткаруу жана анын ишин бүтүрүү. Мына ушул менин тамагым. Эгерде адам ачка боло турган болсо, анда тамак ашты издеп баштайт. Ал эми биздин денебизге керек болгон тамактан дагы артык маанилүү нерсе бул мени жиберген Кудайдын каалоосун аткаруу деп айткан. Эмне үчүн анткени Самариялык аял өз шаарына чуркап барат дагы бүт элдерге жарыя кылат. Мына мен жөнүндө баардыгын айтып берген бул Кудай эмеспи, Ыйса Теңир эмеспи? Барып карап көргүлө. Келип көргүлөчү, ал чыныгы Ыйса эмеспи? Деген аялдын сөзү аркылуу көптөгөн самариялык элдер Ыйсаны көздөй келе жатканын көрөт. Азыр тамак жегенге караганда дагы ошол адамдардын жанын куткарып калуу, мени жиберген Кудайдын каалоосун аткаруу жана анын ишин бүтүрүү. Ошондуктан Ыйса өзүнүн шакирттерине кайрылып айткан: силер билбеген тамак менде бар. Ыйса 40 күн бою орозо кармаган учурда дагы шайтанды сөз менен жеңген эле. Жей турган тамак нан менен эмес, Кудайдын оозунан чыккан ар бир сөз менен жашайт. Ал сөздүн мааниси күн сайын биз сөз уксак, сөз үйрөнсөк, ошол биздин тамагыбыз болуп саналат. Кудайдын сөзү боюнча жашашыбыз керек. Сөздү көп билип, үйрөнүп, угуп, Кудайдын сөзү менин жүрөгүмдө толук мол боло турган болсо, тил алчаак болуп жашай турган болсок, Ыйса сөз өзү, Ыйса бирөөдөн үйрөнүүнүн дагы кереги жок эле, ага кажети жок эле. Сөздү жаттоонун дагы кереги жок эле. Эмне үчүн? Анткени Ыйса ал сөз өзү болгон. Эми ошол сөздү иш жүзүндө аткаруу бул менин ишим дейт, менин тамагым дейт. Биз дагы жакшылап ой жүгүртүп көрөлөчү. Күн сайын тамак жеп эле отура албайбыз да. Мен дагы руханий семинарияда окуп жүргөн учурумда башка нерсе кыла албасам дагы ыйык жазууну сөзсүз түрдө үйрөнүп аягына чейин окушум керек деп
окуп жүргөн кезимде жан келишимде 50 жолу окугам. Анан тамак астыма алып келип, тамак жегенге чейин сөзсүз түрдө бир бөлүмдү окуп, андан кийин тамак ишимин. Азыр андай болбой калган. Мурун ошондой болчу менде. Ыйса ал жөнүндө бизге айткан жок. Ыйсанын айткан сөзү да туура, бирок Ыйсанын айткан сөзү, мааниси, сөздү билип эле тим болбостон, токтоп калбастан аны аткаруубуз зарыл. Ыйык жазууну үйрөнгөнүбүз бул бизге өтө керек. Колосалыктар 3-бөлүм 16-аятта Машаяктын сөзү молдугу менен ичиңерде жашасын. Сөз менин ичимде мол жашашы керек. Ошол сөз менен бири-бириңерди үйрөткүлө, бири-бириңерге насаат айткыла. Ичибизде сөз боло турган болсо, сөзсүз түрдө оозубуз аркылуу чыгат. Ичибизде жин толгон болсо, оозубуз ачылары менен жаман сөздөр чыгышы мүмкүн. Өзүн кармана албастан, ичинде эмне болсо, жин болсо, ачуу боло турган болсо, ошонун баардыгы сыртка чыгат. Биз машаякчылар болгондуктан, ичибизде мол сөз боло турган болсо, оозубузду ачаарыбыз менен Кудайдын сөзү чыгышы керек эле. Ким сүйлөсө, Кудайдын сөзүн сүйлөгөндөй сүйлөсүн деп 1-Петр 4-бөлүмдө айтылат. Биз ыйык жазууну канчалык көп билсек, ошончолук сөздү дагы Кудайдын сөзүн сүйлөгөндөй сүйлөшүбүз керекпиз. Руханий жашообузда сөз жашообуздун негизи гана болуп тим болбостон, ошол сөздү башка адамдарга жеткире билишибиз керекпиз. Насаат айтканды билишибиз керекпиз. Жакшы кабарды таркаткан адамдар дагы биринчи алардын жүрөгүндө сөз мол болушу керек. Өзүнүн ичинде сөз жок болуп туруп, башка адамдарга кантип сөз таркатмак эле. Мурун билесиздерби, Жакыбанын күбөлөрү биздин үйгө чейин дагы келип, аларга каршы жооп сөз айтып берсем, алар эмне кыларын билбей, биз үйрөнүп келели, анан кайра пастор сүйлөшөлү деп мага айтышат. Мейли дедим. Алар дагы көп нерсени билбегендиктен. Машаяктын сөзү бизде мол боло турган болсо, ар бир адамга биз ошол сөз боюнча насаат айта алабыз, жардам бере алабыз, жакшы кабар сөзүн жеткире алабыз. Ошондуктан Аян китеби 1-бөлүм 3-аятта айтылат. Пайгамбарчылыктарды окугандар жана уккандар, ошондой эле жазылганды кармангандар бактылуу. Биз сөздү окушубуз керекпиз. Кээ бир адамдар бар, сөздү аябай көп угушат, үйгө барганда сөз ачпайт да, окубайт дагы. Эмне үчүн андай? Билесизби, телевизордун астында ха-ха-ха деп отурат, күлөт. Ыйык жазууну ачканда деп уктап кетет. Ал оорулуу адам деп билишибиз керекпиз. Куткарылгандан кийин Кудайдын сөзү ал үчүн Дөөт падыша айткандай, балдан дагы таттуу нерсе бул сөз болушу керек. Кудайдын сөзүнө суусап, умтулуп, түн ичинде ойгонсок дагы сөз окуп, сөз жөнүндө ой жүгүртүп окушубуз керекпиз. Ошондуктан ыйык жазууда айтылат, окугандар жана уккандар. Эмне үчүн ушул сөз биздин тилибизге дагы которулуп, жеткирилген. Окуп эле тим болбостон, угушубуз да керекпиз. Ошондуктан биздин жыйындын чогулушу сөз үйрөнүш үчүн. Жыйын деген сөз иероглифтен алынган,
жыйынга эмне үчүн келебиз? Биринчи максат сөз үйрөнүш үчүн. Андан кийин баарлашуу, кызмат кылуу деген нерселер артынан ээрчип келет. Сөздү окуп, жакшы үйрөнүп, угуп, анан ошол жазылганды карманышыбыз керекпиз. Ошол биздин күнүмдүк наныбыз, күнүмдүк тамагыбыз болуп саналат. Израиль эли чөлдө жашап жаткан учурда күн сайын маннаны чогултуп жеген элек. Күн сайын эртең менен. Күн сайын бизге керек болгон сөздү, Кудай берген сөздү үйрөнгөнүбүз туура болот. Анткени сөз канчалык биздин жүрөгүбүздө болсо, ошончолук Кудайдын жардамы биздин жашообузда болот. Үзгүлтүксүз окуп, угуп, кээ бир адамдар жыйында сөз угушат, үйгө барганда интернеттен дагы кайрадан 2-3 жолу кайталап угушат. Ал дагы өтө маанилүү. Анткени бир эле жолу укканда ал түшүнбөй калышы мүмкүн. Анан экинчи жолу, үчүнчү жолу угуп жатканда, ушундай сөз бар беле деп ошондо түшүнөт, ачылат. Мисалы үчүн уй болобу, кой болобу, алар кепшейт, кепшеген жаныбарларга кирет. Азыр көчөдөн койлорду, уйларды көрүүгө мүмкүн эмес. Мурун биздин кезибизде уйлар өтө көп эле. Уйларды карасаңыз күн сайын мынтип кепшеп турат. Алардын ашказаны бешөө деп айтылат. Ошондуктан алар ар дайым кепшегендиктен кичине чөп жесе дагы алардын көлөмү өтө чоң болот. Забур китебинде айтылат: сөз боюнча ой жүгүртүп, дайыма жүрөгүм кубанат деп. Ой жүгүртүү деген сөз кайрадан эсиме салып, ойлоп, өз жашоо менен аны байланыштырып, уйлар кепшеген сыяктуудай эле биз ар бир уккан сөзүбүздү кайрадан эсибизге салып, ой жүгүртүп, маани берип, жашообузда окуганыбыз, укканыбыз бул биздин жашообузда адатка айланышы керек. Өтө маанилүү. Ыйык жазууну көп үйрөнүү бул биз үчүн өтө эле маанилүү. Айып 23 бөлүмдү чоң ачалы. Айып 23 бөлүм, Забур китебине чейинки китеп. Айып 23 бөлүм 12 аят. Айып 23 бөлүм 12 аят. Чогуу окуйбуз. Анын оозунан чыккан осаяттардан бурулуп кетпедим. Анын оозунан чыккан сөздөрдү өз эрежемден артык сактадым. Кудайдын оозунан чыккан осаяттардан бурулуп кетпедим. Анын оозунан чыккан сөздөрдү өз эрежемден артык сактадым. Өз эрежем деп бул күнүндө 3 маал жеген тамагыбызды билдирет. Ичкенибиз, жегенибиз, ошол тамак аштан дагы артык сактадым. Тамак аштан дагы Кудайдын сөзү биз үчүн өтө маанилүү болушу керек. Бир тамакты бир маалында кой бербестен жегенге аракет кылабыз го. Адамдар сөз укпаса деле, сөз укпаса, сөз окубаса, анда кантип жашай алат? Өлүп калган адам, ага тамак аштын кереги жок. Өлүп калган адам үчүн тамак аш анын жашоонун негизи боло албайт. Биздин эң негизги тамагыбыз бул Кудайдын оозунан чыккан сөз. Руханий жашообуздагы өсүшү үчүн кичинекей жаңы төрөлгөн бала
сүт менен азыктанат. Анан бир аз убакыт өткөндөн кийин тамак ашка аралаша баштайт. 1 Петр 2-бөлүм 2-аятта айтылгандай, жаңы төрөлгөн балдар катары рухий таза сүттү сүйгүлө. Ал аркылуу өсүп куткарылууга жеткиле. Жаңы төрөлгөн бала арак издейби же тамек издейби? Апасынын эмчегин, сүтүн издейт. Кичинекей баладай сүткө ээ болгонумду эч качан унута албайм. Кудай айтат го, сүйгүлө, умтулгула. Ал аркылуу өсүп куткарылууга жеткиле. Куткарылган адамдын дагы куткарылууга жете турган убактысы бар, анткени анын мүнөзү, жашоосу өзгөрүлүшү керек. Машаякка окшош жашоого умтулуп жашашы керек. Сүйлөгөн сөзүбүз, кылган иштерибиз баардыгы акырындык менен Машаякка окшош болушу керек. Мурун карасам, Будда монахтар билесиздерби, кимге окшош? Буддага окшош. Будда өтө мындай жоош, момун. Анан ошонун астында күн сайын такыба жашоо менен монахтар дагы жашагандыктан ага окшош болуп калышат. Учурашканда дагы өтө момун болуп учурашат. Канчалык чын жүрөгүнөн кылып атканын билбейм. Ал эми биз машаякчылар кимге окшош болушубуз керекпиз? Ыйса Теңирге. Атактуу даанышман ата эне боло турган болсо, баласы ата энесине окшош болгонго бүт аракетин жумшайт. Ата энеси өтө даанышман, акылман, жакшы адамдар боло турган болсо, балдары такыр эле башка жашоо менен жашаса, анда бул чынында менин баламбы деген ойлору пайда болот. Биз эмне кылсак да, жесек да, ичсек дагы, башка иштер менен алек болсок дагы Кудайдын даңкы үчүн жашаганга бүт күч аракеттерди жумшаганыбыз туура болот. Коргоочу периштелер мага ишенген адамдардын бирөөсүнө дагы туура эмес сөз айтпагыла. Эмне үчүн? Анткени алардын жанында коргоочу периштелер бар. Билесиздерби, ар бир куткарылган адамдын жанында коргоочу периште бар. Еврейлер 1-бөлүм 14-аятта периштелер Теңир тарабынан жиберилген кызмат кылуучу рухтар болуп саналат. Асман падышачылыкка бара турган мураскорлорду коргош үчүн периштелер биз үчүн жиберилген. Петр түрмөгө түшкөн учурда эки күн мурун Петрге чейин Жакыптын башы алынып өлтүрүлгөн эле. Петр дагы эми өлтүрүлөт деп аны түрмөгө камашкан эле. Ал эми ишенген адамдар Петрди куткара көр деп Кудайга кайрылып сыйынышат. Петр уктап жаткан учурда кабыргасын сайып, Петр ойгон, тур. Анан байланган чынжырлары бошотулат. Түрмөнүн эшиктери ачылат. Анан коргоочу сакчылар ал жакта терең уйкуга батып уктап кетишет. 2-чи эшик ачылат, 3-чү эшик ачылат. Анан эшикке чыгып бараткан Петр түш көрүп жаткандай ойлойт. Эшикке чыкканда гана периште жок болуп кетет. Кудай периштени жиберип мени куткарып алган турбайбы деп түшүнөт. Анан ыйыктар сыйынып жаткан жерге келет дагы, Петр келип деп такылдатат. Кичинекей кыз ким бул дегенде, мен Петрмин деп жооп берет. Эшикти ачпастан элчи Петр келди деп башка адамдарга
айтат. Алар ишенишпейт. Жок, андай болуу мүмкүн эмес. Ал азыр түрмөдө отурат. Сыйынып отуруп да өздөрү куткар деп сыйынышат. Анан кийин Петр келди дегенде ишенишпейт. Жок, Петр азыр келүүсү мүмкүн эмес. Жок, туура мына Петрдин үнү экен десе, чын элеби? Петрдин периштеси окшойт дегенде кайрадан деп такылдатат. Кайрадан ачканда Петр кирип келет. Ал сөздүн мааниси эмне экенин билесиздерби? Ар бир куткарылган адамдын өзүнүн коргоочу периштеси бар. Мындайча сүрөттү көрдүңүздөр беле? Бир кичинекей кыз дарыянын үстүнөн эптеп кармалган бир жыгач көпүрө болот. Ошол көпүрөнүн үстүнөн эптеп басып бара жатат. Акырындык менен кулап калбайын деп. Сыйгалам кетсе ал дарыяга агып түшүп калышы мүмкүн. Ошондой сүрөт көрдүңүздөр беле? Бирок ошол баланы периште коргоп бара жаткан сүрөт чагылдырылган. Бул кичинекей бала билбесе да, байкабаса да, бирок анын жанында периште бар. Ал коргоочу периште деп аталат. Даниил китеби 12-бөлүм 1-аятта айтылат. Михаил келет деп. Израиль эли согуш ачкан учурда ар дайым аларды сактап коргоп келген бул Михаил периштеси эле. Ал эми куткарылган биздин жаныбызда дайыма коргоочу периште жүрөт. Биз эмне иш кылсак ушунун баардыгын ал периште Кудайга жеткирип турат. Ошондуктан Ыйса айтат, мага ишенген кичинелердин бирөөсүн дагы басынтпагыла. Эмне үчүн? Анткени ал адамдын дагы коргоочу периштеси бар. Биз туура эмес иш кыла турган болсок, биз жөнүндө Кудайга жеткирип туруучу периште. Ошону эсиңизге салып коюңуздар. Мени урушсаңыздар, мени жек көрсөңүздөр, менин периштем Кудайга жеткирип коет. Ошондуктан абайлаңыздар. Андан сырткары жакшы иштерди кылгандыгыбыздын баардыгын Кудай билесизби, баланча сиздин уулуңуз ушунчалык сонун жашоо менен жашап жатат. Кудай сиз үчүн ал бүт өмүрүн арнап жашап жатат деп аны дагы жеткирип турат. Же болбосо Кудай баланча сиздин балаңыз ушундай жаман ишке бүгүн барды, анан кантип ошол сиздин балаңыз болот деп аны дагы жеткирип турат. Бул тамаша эмес, чындыгында ошондой. Алар ар дайым Кудайдын астында күн сайын келип, биз жөнүндө бардык нерсени жеткирип турушат. Биздин толук жашообузду Кудайдын астында даңкка айланабы же уят кароого калабызбы, анын бардыгы биз өзүбүздөн байкалат. Ичсек да, жесек да, эмне иш кылсак да бардыгы Кудайдын даңкы үчүн болушу керек. Римдиктер 3-бөлүмдө айтылат, бардыгы күнөө кетирип Кудай ээ кыла турган даңктан айрылып калышкан. Биз Кудайдын эркин аткарып жашай турган болсок, анда Кудай даңкталган болот. Аюп дагы Кудайдын оозунан чыккан усуяттардан бурулуп кетпедим. Анын оозунан чыккан сөздөрдү өз эрежемден, өз тамагымдан да артык көрдүм. Мисалы үчүн биз ачка болуп калсак, тамак ашты издеп баштайбыз. Ал эми тамак аштан дагы артык нерсе бул биздин сөз болуш керек, Кудайдын сөзү. Бирок адамдар билесиздерби,
2-3 күн сөз укпаса, сөз окубаса деле эч нерсе болбогондой жүрө берет. Тескерисинче күн сайын Кудайды кубантып жашашы керек эле. Ар дайым жүрөгүбүзгө мол болгон сөз менен руханий жашоодо өсүшүбүз үчүн дагы сөз менен жашашыбыз керек болот. Ошондуктан биз руханий жашоодо дагы көп өсүшүбүз үчүн эң эле керек нерсе бул сөз экендигин эсибизге салып койгонубуз туура болот. Жашообузда дагы, руханий жашообузда дагы тамак болуп саналган нерсе бул сөз. Ырайым жана рухий сөз гана берилбестен денебизге керектелген тамак аш менен да Кудай өзү камсыз кылат. Ошол себептерден бизге күнүмдүк наныбызды бер деп сыйынгыла деп Ыйса Теңир үйрөткөн эле. Күнүмдүк наныбызга ээ болушубуз үчүн дагы күн сайын үзгүлтүксүз сыйынышыбыз керек. Билесизби, пастор, бирок биздин үйдө 1 айга жете турган холодильникте толтура тамак аш бар. Анан ошол тамак аш болуп турса анда күнүгө кантип биз Кудайга кайрылып сурайбыз? Кудай эмне деп айтат? Сен сурадың беле? Үйүңдөгү толгон тамак аштын баардыгын же. Баардыгын бир жеп бүт, андан кийин сура. Анда сыйынуунун кереги жок болуп калабы? Жок, керек. Тамак аш канча запаста болсо дагы, бай болобузбу, кедей болобузбу, күн сайын күнүмдүк наныбыз үчүн, тамак ашыбыз үчүн суранышыбыз керекпиз. Анткени бизге ырайым да керек, Кудайдын жардамы да керек. Кудайдын жардамы жок биз эч качан жашай албайбыз. Мен дагы кийин гана ошол нерсени түшүндүм. Күнүмдүк наныбызды бер деп жаттап отуруп, бул чынында биздин денебизге керек болгон тамак турбайбы? Ал үчүн күн сайын Кудайга сыйынып кайрылышыбыз керек турбайбы? Анткени күнүмдүк биздин Кудайга кайрылганыбыз күнүмдүк жардамга ээ болгонубуз. Накыл сөздөрдө айтылат, адамдар өз байлыгына таянат, Кудайга таянбайт. Байлыгы көп болсо, эмне Кудайга муктаж болмок беле? Ичсе да, жесе да, баардыгын коротсо дагы Кудайга кайрылуунун кереги барбы? Ал адам Кудайдын байлыгына таянат, Кудайдын өзүнө таянбаган адам. Байлыгыбыз болсо да, болбосо дагы биз күн сайын Кудайдын жардамын сурап сыйынышыбыз керекпиз. Анткени ошол нерсени Кудай өзү каалайт. Ыйса айтат, силер сураганга чейин эле Кудай билет. Анан Кудай билип турса, көрүп турса, эмне үчүн сыйынышыбыз керекпиз? Керек болгонун билип туруп дагы Кудай биздин сыйынуубузду каалайт. Бай болуп турган учурда да, кедей болуп турган учурда дагы ар дайым Кудайга таяна турган жашоого үйрөнүш үчүн. Лука 12-бөлүмдө бир бай адам болот, өзүнүн жаны үчүн көптөгөн байлыкты топтойт дагы, жаным, сенде көп жылдарга жете турган байлык бар, эми ич, же, көңүл ач. Кудай эмне деп айтат? Акылсыз, ушул күнү сенин жаның алынат. Ошондо сен жыйнап койгондун баардыгы кимге калат? Байлык болсо дагы байлыкка таянуунун кереги жок. Анткени Кудай ал байлыкты алып салса, эч пайда жок.
Кудайга таянганыбыз, Кудайдын жардамы жок болсо, көз ирмемге дагы биз жашай албай калабыз. Анткени дем да, өмүр да, бардык керек нерсени Кудай бизге өзү берет. Кудайдын жардамына муктаж адамдарбыз. Еврейлерге жазылган кат 13-бөлүмдү чогуу ачабыз. Еврейлерге жазылган кат 13-бөлүм 5-аят. Еврейлерге жазылган кат 13-бөлүм 5-аят. Дүнүйөкөр болбогула, колуңарда болгонуна ыраазы болгула. Анткени Кудай өзү сени калтырбайм жана таштабайм деп айткан. Сени калтырбайм, сени таштабайм дейт. Ошондуктан биз Теңир менин жардамчым, ошондуктан мен коркпойм, адам мага эмне кыла алат деп чечкиндүүлүк менен айта алабыз. Дүнүйөкөр болбогула, колуңарда болгонуна ыраазы болгула. 1-Тимотей 6-бөлүмдө дагы айтылат. Биз бул дүйнөгө эч нерсе жок келдик, ошондой эле эч нерсе жок кетебиз. Ичкенге тамак, кийгенге кийимибиз болсо, ошого ыраазы бололу. Дүнүйөкөр болбогула, колуңарда болгон нерсеге ыраазы болгула. Байлыкка умтулган адамдар ошо байлыктын азабынан, ишенимден дагы баш тарткан адамдар көп болот. Үзгүлтүксүз эмгек кылат, акча табат, байлыкты топтойт. Анда ал адамга Кудайдын жардамы дагы кереги жок болуп калат. Кедей адамдар куткарылууга оңоюраак дейт, байларга караганда. Бай адамдардын байлыгы көп болсо дагы руханий жашоо менен жашаганга кыйын болуп калат. Анткени байлык топтошот. Байлык топтогонго караганда аны кандайча туура колдонуш керек, ошол кыйын деп айтылат. Анткени Иса айтат, кимге көп берилсе, ошодон көп талап кылынат. Жакшы кабар таркатылышы үчүн ошол байлыкты жумшаганды билиши керек. Өзү үчүн, жеке өзү үчүн байлык топтоп алып, мына мен баймын. Кудайдын көз карашында ал туура эмес. Эмне үчүн? Анткени кийгенге кийимиңер, ичкенге тамагыңар болсо, ошого ыраазы болгула. Накыл сөздөр 30-бөлүмдү дагы ачабыз. Накыл сөздөр 30-бөлүм 7-8 аяттарды чогуу окуйбуз. Мен сенден эки нерсе сурайын, орундатпай койбо. Бул жашоомдо менден курулай убаракерчиликти жана алдамчылыкты алыс кыл. Мени байда, жакырда кылба. Мени күндөлүк турмушта эң зарыл болгон нан менен камсыз кыл. Өлгөнгө чейин эки нерсени сурайын, ошону сөз бер дейт. Биринчиден, курулай убаракерчиликти жана алдамчылыктан алыс кыл. Мени байда, жакырда кылба. Күнүмдүк турмушта эң зарыл болгон нан менен камсыз кыл. Жакырда кылба, байда кылба. Күнүмдүк мага нанымды гана бер. Эч нерсе кылба деген сөздүн мааниси эмес. Тамак аш болсо эч иштебей эле, жыргап эле жатып ал деген сөз эмес. Биз аткара турган иштер өтө көп. Бүт күч аракетибизди жумшап, иштеп, жакшы кабар сөзүн таркатып, биздин жардамга муктаж болгон бир туугандарыбызга жардам берип, байлыгыбызды жумшай турган жер жокпу? Биз жеке өзүбүз үчүн Ыйсаны карап көрсөңүздөр, ал канчалык жакыр жашоо менен жашады эле.
30 жыл бою кедей үй бүлөдө жашаган элек. Ким аны Кудайдын уулу Машаяк деп билди эле. 3 жыл бою канчалаган азаптарды башынан өткөрдү эле. Анан эң акырында айкаш жыгачка кадалып өлгөн эле. Ыйсага таандык нерсе бир гана анын айкыш жыгачы эле. Элчи Павыл куткарылгандан кийин ачкада болгон, токто болгон, жылаңачта болгон, канча жолу түрмөгө отургузулган, таш бараңга алынган, өлүп калды деп аны шаардын сыртына ыргытып койгондо кайрадан бутуна туруп эң акырганда баш алынып өлтүрүлөт. Элчилердин баардыгы эле ошол азапты башынан өткөрүп жашашкан элек. Биз мындан аркы жашообузда Кудай үчүн эмне иш аткара алам деген жөнүндө ой жүгүртүп жашаганыбыз туура болот. Күнүмдүк наныбызды мага бере көр. Филиппиликтер 4-бөлүмдө Филиппиядагы бир туугандарга элчи Павыл кайрылып айтат: менин кайгыма ортоктош болгонуңар жакшы болду. Филиппиядагы жыйын элчи Павыл үчүн аягына чейин өз жардамын көрсөтүп келген жыйын эле. Эпафродит Павыл менен дайыма байланышта болуп, күн сайын Павылга керек болгон нерселер менен камсыз кылып берип турушкан эле. Элчи Павыл эмне деп айтты эле? Менин кайгыма ортоктош болгонуңар жакшы болду. Ал Кудай өзү кабыл ала турган жыпар жыттуу курмандык болду. Эмне үчүн? Анткени ошол силердин кылган ишиңерди көргөн Кудай ашып ташыган ырайымы менен толтуруп берет. Алар үчүн элчи Павыл кайрылып айткан эле: Машаяк силердин керек болгон нерсеңердин баардыгын өзү толтуруп берет деп. Матай 6-бөлүмдө 33-аятты баардыгыңыздар эле жакшы билесиздер болуш керек. Баарына мурда Кудайдын падышачылыгын жана адилеттигин издегиле. Ошондо эмне болот дейт? Мунун баары силерге кошулуп берилет. Биринчиден, баарына мурда, first, эң башында. Машаякчынын эң биринчи орунда аткарыла турган нерсеси эмне? Кандай кылган күндө мен жакшы кабарды элдерге тарката алам? Кудайдын бизге тапшырып берген улуу тапшырмасы бул жакшы кабарды таркатуу. Жакшы кабар сөз таркатылганы бул асман падышачылык уламдан улам бүт жерге таркагандыгы. Ошол ишти биз аткарып жатабыз. Дүйнө жүзү боюнча бүт мамлекеттерде азыр биздин сөз таркатылып жатат. Бул өтө чоң мактанаарлык нерсе. Биздин миссионерлер кызмат кылып жатышат. Кореядагы бир туугандар ошол миссионерлер үчүн жакшы кабар иши үчүн үзгүлтүксүз сыйынып жатышат, колдон келген жардамын көрсөтүп жатышат. Бул дагы биздин жыйын канчалык деңгээлге чейин өстү дегенге далил катары көрсөтүлөт. Кудайдын падышачылыгын жана адилеттигин издегиле. Кудайдын сөзүнө тил алчак болгонубуз, бири-бирибизди сүйгөнүбүз ошол адилеттин аткарылышы. 2 Петр 3-бөлүмдө жаңы асман менен жаңы жерди күтүп жатабыз. Адилеттик өкүм сүргөн падышачылыкка умтулуп жатабыз. Жыйындын ичинде бири-бирибизди сүйүп, Кудайдын сөзүнө тил алчак болуп жашап, ал эми жыйындан сырткары Кудайдын тапшырмасын, жакшы кабарды аткаруу. Ошондо мунун баары силерге кошулуп берилет.
денеге байланыш болгон нерсенин бардыгы берилет. Ал Кудайдын убадасы болуп саналат. Кудай өз убадасын сөзсүз түрдө аткаруучу Кудай. Мен азыр дагы ушул сөзгө ишенип келем. Өз башымдан өткөн нерсенин бардыгын карап көрсөм, мен жакшы кабар сөзүн гана таркатып келдим. Ал эми менин калган жашоомдогу керектүү нерсенин бардыгын Кудай өзү камсыз кылып берди. Биз ошол Кудайдын убадасына ишенбегендигибиз үчүн дагы да бизге муктаж нерселер өтө көп экендигин байкасак болот. Филиппиликтер китебинде айтылат: ар ким өзүнүн жеке максатын көздөп жашашты. Эч ким Машаяктын ишин издеген жок. Ал албетте туура эмес ишке жатат. Эң биринчиден, баарынан мурда мен өлсөм да, жашасам да Кудайдын падышачылыгын үчүн, адилети үчүн жашайм деген болсом, анда Кудай сөзсүз түрдө бизге бардык нерсени камсыз кылып берет. Жакында бүткөн биздин конференцияда өз керек бүт иштерди аткарышты. Ысык аба ырайына карабастан эшиктеги келе жаткан автоунааларды өз ордуна коюп тосуп алган биздин бир туугандар, идиштерди жууп жаткан биздин бир туугандар. Ал бир туугандардын аткарган иши эмне? Биз пасторлорго окшоп, насаатчыларга окшоп сөздү айта албасак дагы, жакшы кабар сөзү үчүн өз салымыбызды кошолу деп идиш жуугандар болду, таштандыларды чогулткандар болду. Пасторлор сүйлөп гана жакшы кабар таркатылбайт. Эфестиктер 3-бөлүм 20-аятта биздин ичибизде күчү менен аракеттенип жаткан, сураганыбыздан да артык кылга турган Кудай качан бир туугандардын бардыгы бир ойдо, бир тилекте, бир жүрөк менен кызмат кылган учурда гана ошол биз аркылуу күч менен аракеттенген Кудайдын керемет күчү биздин жыйын ошончолук деңгээлде өстү деп айта алсак болот. Анткени жыйындын башчысы Теңир өзү, ал эми биз анын денесибиз, дененин мүчөлөрүбүз. Баш буйрук берсе, дене аны аткарбай койсо, анда экөө бириккен эмес болот. 1-Корунтуктар 12-бөлүм 27-аятта силер Машаяктын денесисиңер, өз алдынча алганда дененин мүчөлөрүсүңөр. Мисалы үчүн бирөөбүз ооз болушубуз, бирөөбүз кол, бирөөбүз бут. Кандай мүчө болсок дагы ошол дененин биз мүчөсү болуп, Машаяктын айткан сөзүнө тил алчак болуп, башчыга баш ийишибиз керекпиз. Ал биз үчүн өтө чоң иш. Ал иш аткарылышы үчүн биз биринчиден Кудайдын падышачылыгын жана адилеттигин издешибиз керекпиз. Ошондо гана баары бизге кошулуп берилет дейт Кудайдын убадасы. Бардык нерсе. Еврейлерге 13-бөлүм 8-аятта Машаяк кече да, бүгүн да түбөлүккө ошол бойдон. Кече айкашыгачка кадалган биздин Теңир, бизди куткарып алган Машаяк, бүгүн биз аркылуу иштеген ыйык рух, өз ишин аткарган Ыйса түбөлүккө ошол бойдон бизди жетектеп келген Машаяк. Кече бизди куткарып алган Машаякка ишенип туруп, бүгүн жардам берген, бүгүн жетектеген Машаякка эмне үчүн ишенбейбиз? Эгерде Ыйса бүгүн келе турганын билип, асманга көтөрүлө турганыбызды билип, ишенип туруп,
Анан эмне үчүн бүгүнкү күндө биздин жашообуз үчүн кам көрүп жаткан Машаякка ишене албайбыз? Бардыгы бир болушу керек: кечээ, бүгүн жана түбөлүк. Ошол эле Теңир, ошол эле Ыйса биз үчүн кам көрүп жатканын, бизди жетектегендигин сиздерге айта турган сөзүм бүгүн өтө көп эле. Накум китеби 1-бөлүм 7-аятта Кудай өзүнө таянгандарды билет. Ар бирибизди Кудай ушунчалык жакшы билет, жардамын көрсөтөт. Ишеним менен биз куткарылганбыз, ишеним менен жашашыбыз керекпиз. Анткени бардык биздин жашоо түздөн түз ишеним менен байланыш. Кудайдын убадасына ишенишибиз керекпиз. Ал дагы сөзсүз түрдө аткарылат. Күнүмдүк наныбызды бизге бере көр деген сыйынуу руханий жашоодогу тамакты дагы, денеге байланыш болгон тамакты дагы Кудай өзү бизге уруксаат берет. Мейли тамак ашыбыз болсо да, болбосо да күн сайын Теңирге таянганыбыз туура болот. Ал Кудайдын эрки болуп саналат, чогуу сыйынабыз. Биздин ырайымдуу Кудай Ата Ыйса Машаяктын төккөн улуу каны аркылуу биздин күнөөлөрүбүздү түбөлүккө кечиргендигиңиз үчүн ыраазыбыз. Өз балдарыңыз кылып алгандыгыңыз үчүн ыраазыбыз. Эми биздин денебиз да, жаныбыз дагы Теңирге таандык экендигин биз жакшы билебиз. Сиздин эркиңиз аткарылыш үчүн бул дүйнөдө биз жашап жаткандыгыбызды жакшы билебиз. Биздин жашообуз аркылуу биздин чачыбыз дагы саналуу экендигине биз ишенебиз, билебиз. Эми эч качан кабатыр болбостон бир гана сиздин эркиңизди аткаруу менен калган жашообузду өзүңүз кам көрүп берүүңүздү суранабыз. Кайрадан келе турган Ыйса Машаяктын алдында уяткарууга кабыл болбостон даңк үчүн жашаганга жардам бериңиз. Биздин куткаруучу Ыйса Машаяктын ысымынан сыйындык. Аминь.